Девочки, привет! Салам кыздар. Силер Ромео жана Джульеттага биринчи рет келип жатасыңарбы? Мен биринчи. Мен дагы чыдамсыздык менен күтүп жатам. Тоже, да. Просто предвкушаю. Искусство жана мода. Ушул түшүнүктөр ортосундагы чек сөз казак дизайнери Алия Валерьевна тууралуу башталганда такыр эле жок болуп кетет. Моданын таланттуу сүрөтчүсү өзүнүн ар бир жаратмандыгына тайманбастык менен авангардты айкалыштырып келет. Бөтөнчө келген баш кийимдер, көрүнүктүү көз айнектер жана укмуштуу кийим, тарых менен эмоциялар ачылышып берилген полотного айланууда. All what she does, like Ал жасаган нерсенин баары баш кийимдер, күндөн коргоочу көз айнектери же пальто. Анын баары кереметтүү. Мен аларды Казакстанда сыяктуу эле чет өлкөдө да кие алам. Анан ошол эле учурда ар дайым бөтөнчө көрүнүп турасың. Анда дагы мен эмне кийгениме көз каранды. Кайсыл жака гана барбайын, абдан саркеч көрүнө турганымды билем. I was literally amazed. Мени таңга салганы анын ар кыл текстураны, түстөрдү, формаларды айкалыштыра алгандыгында. Анын үстүнө абдан чыгармачыл, андан улам кайсыл гана курактагы болбосун көптөгөн адамдар өзү үчүн жана кайсыл болбосун саамалыктарга, кайсыл гана жактарга гана барбасын, ылайыктуу бир нерсени таба алышат деп ойлойм. And for the occasion they have to go to. Айрым учурларда искусство жана чыгармачылыкка карата жол ал андан такыр алыс болуп сезилген жерлерден башталат. Алия Валерьевнанын жолу түтүк заводунан башталган. Евразия улуттук университетинде инженер билимин алуу менен 10 жылдан ашык убактысын патенттер жана сүйлөшүүлөр менен өткөргөн. Бирок ички туюмунда чыгармачылык тууралуу кыялын катып жүргөн. Анан ошол кумарлануусу албуттанып жанып турган. Я всю свою зарплату, по идее, тратила. Мен айлыгымдын баарын жип менен жылтырактарга кетирчүмүн. Заводдо иштеп жүргөндө жакшы акча тапчумун. Гонконгко көп учуп барып жүрчүмүн. Өргүү алганда жылына 2-3 иреттен. Ошол жактан жаңы өнөктөштөргө кезиктим. Алар мага көз айнек менен иштөөнү сунушташкан. Предложили мне работать с очками. Так как я мыслю как инженер, да, у меня больше... Мен инженер катары ой жүгүрткөндүктөн менин буюмдарым геометрияга негизделген. 3 бурчтук, квадрат жана тоголок. Круг. Я начала делать очки, то есть не по трендам идти какие-то. Мен очки жасай баштадым. Трендтерди ээрчибестен жаңы нерселерди жасадым. Мен геометрияга гана ишенейин дедим. Мен адамды кошуу катары карайм. Ага 3 бурчтук же квадрат же тоголок туура келет деп. Бул жалтырабаган кармоочто көбүн эсе эркектердин дизайны. Тоже в матовой оправе. Больше такой, тоже мужской. Далее идут вот эти треугольники. Андан ары 3 бурчтук мышыкчалар кетет. Алар мына мынтип келишет. Фуксия болгон менде. Ачык кызгылт, жашыл. Алардын негизинен чет өлкөлүктөр же болбосо чет өлкөгө көчүп кетип жаткан же ал жака бат-баттан барып турган элдер сатып алышат. Часто бывают за рубежом. Брендтин көз айнектерин көргөзмөлөрдө топтому менен алып кетишкен. Мында Алия үчүн таң калыштуусу болгону өзгөчө эркектер сатып алышкан. Бөтөнчө дизайнынан тышкары элдерди брендтин өзү кызыктырган. Анткени буюмдарда Made in Kazakhstan деген жазуусу бар эле. Ал дагы ошол кездеги жаңы көрүнүш болчу. Андай кызыгууга кумарлануу менен Алия өз топтомуна баш кийимдер тилкесин дагы кошкон.
Алия ар кандай булактардан таасирленет. Биз анын чыгармаларынан Азия маданиятынын да, Батыш маданиятынын да, кайсы бир жерде түздөн түз казак маданиятынын таасирлерин көрө алабыз. Бирок ошол эле учурда ал өзүнүн оригиналдуулугун сактап калгандай. Мага дал ушул сыяктуу көрүнөт. Уникалдуулугу башкача айтканда, ал абдан эклетикалык жана ошонун аркасында анын буюмдарын, мындайча айтканда, адамдардын кеңири курактык чөйрөсүндө колдонсо болот. Ал жаштар үчүн гана же чоңдор үчүн гана кийимдерди жаратпайт. Менин оюмча, анын эклетизминин жана илхомдорунун ар кандай булактарынын аркасында жаралган баш кийимдерин жаш кыз, өспүрүм, тагыраак айтканда айымдар дагы кие алат. Социалдык тармактар жана интернет дүкөндөр дүйнөнү багындыра элек доордо дизайнерлер ар кыл көргөзмөлөр менен куралданышкан. Өз жаратмандыгын алдыга чыгаруу үчүн заводдо өздөштүрүп алган маркетинг жигерлери жардам берген. Көргөзмөлөрдө ар бир буюм публиканын көңүлүн өзүнө бурдуруу менен нукура окуянын бир бөлүгүнө айланган. Это был 14-й год или 15-й год. Ал 2014 же 2015 жылдар болушу керек эле. Ошол кезде эң алгачкы папандар пайда болгон. Бардык дизайнерлер бир жерге топтолушуп өздөрүн көргөзмө кылышкан. Менде сүрөттөр менен абдан чоң стендим болгон. Менде заводдо түтүктөр менен чоң стендим бар эле. Мен ошонун баарын кайталагам. Туруп алып таратуучу нерселерди тарап жаткам. Ага чейин мен Павлодар жана башка шаарларга барып заводубузду тааныштырган элем. Дал ошондой туруп алып өз шляпа баш кийимдеримди тааныштырып жаттым. Ошол эсимде калыптыр. Мен токулган баш кийимдерди сунуштагам. Ушунчалык тигимен туруп, олуттуу болуп алып, абдан олуттуу өндүрүм сунуштап жаткандай. Какой-то очень серьезный продукт. В этом ходить можно в Нью-Йорке. Я ее выгуливала. Муну Нью-Йоркто кийип алып жүрүүгө болот. Мен аны чоң шляпалар фестивалына дагы сейилдетип келгем. Немножко странный. Мен мынтип жазып алып кийип жүргөм. Мен чүмбөттөлүп алынган, абдан кызыктай болгум келет. Бирок элдерди ойлонууга мажбурлабайм. Мына мен тиктим. Фетра формасын бердим жана өзүмдүн токулган бир нерсемди коштум. Менде бул жакта 3 аралашма техника бар. Ошондойлорду жакшы көрөм. Бири-бирине коюп, каттап, айкалыштырып, геометрия жасаганды дал инженердик ыкма десем болот. Чисто инженерный подход. Нью-Йорк дизайнерлер үчүн бүтүнчө шаар, асман титиреген үйлөр жана көчө энергиясы искусствонун жаңы чектерин ачууга көмөктөшкөн. Арымдуу шаар ошондой эле 3-муундагы шляпа чеберинен такшалмадан өтүү мүмкүнчүлүгүн берген. Такшалманын ар бир күнү Алия үчүн бир нече доор аралыгындагы укмуштуу шляпаларды жаратууну тартуу кылган мода тарыхына кызыктуу сапар болгон. Я напросилась к нему на работу, то есть он мне не платил, я была интерном. Мен аныкында иштегенге сурангам, ал мага төлөп берген жок. Мен интерн болгом. Мен алардыкын тазалап, жардамдашып, алып кет иштерди аткарып келгем. Аным үчүн алар мага шляпалар менен эксперименттөөгө мүмкүнчүлүк беришкен. Ошентип 3 ай иштедим. Ал жакта калдыктары фетр абдан көп болчу. Мен мындай болгон брошка жасап алам деп ойлогом. Ар тараптан потенциалдарды көргөм. Анын баарын ар кыл сонун нерселерди жасаганга болчу. Анткени кызыктуу түстөр менен материалдар бар эле. Анын баары ыргытылчу. Алар мени алып кете бер дешкен. Мен абдан көп топтоп алып кызыктуу аксессуарларды жасагам. Мен баарын акыл калчап пайдаланууну жактаган адаммын. Вот, я про то, что потреблять все осознанно, да. Данный пиджак был куплен в винтажном магазине в Нью-Йорке. Чистая шерсть. Бул пиджак Нью-Йорктогу дүкөндөн сатылып алынган. Жүндөн токулган. Абдан жөнөкөй. Өзгөчөлүк берүүгө аракет кылдым. Мен жалпысынан кызыл менен караны айкалыштырганды жакшы көрөм. Эки жагына оймо түшүрдүм. Четтерин кызыл жип менен жүрүп өттүм.
колго жасалган үлгүнү пиджактын артына мына ушундай кылып тиктим. И я навязала обычные вот такие штучки и пришила их. Все, это вот как бы идет, когда ты на ходу придумываешь и делаешь куда. То есть я это не рисовала, не накладывала. Бул дагы адамдын эсинде кала турган уникалдуу стиль. Да, рука ложится, туда и зашивается. Бул идея мага ушул нерсени колго алганда келет. Фигуру обычными Мен стихами. сүрөт тартпайм, жабыштырбайм, жөн эле жасап чыгам. Делает этот пиджак Андан ары скульптурамды баса белгилөөгө аракет кылам. широко, здесь очень Ал эми ага баш кийим өзгөчө ылайыктуу. шляпка. То есть мне осталось Токума жиптердин калдыктарынан ушинтип кооздоп чыктым. Мына ушундай ансамбль. вот такой вот ансамбль. Ошол эле учурда Нью-Йоркто жүргөн кезде дизайнер өз буюмуна керектүү келген казак колоритин берүүнү каалап жатканын сезген. Көңүл сезимин алган салттар анын жаратмандыгына сүңгүп кире баштаган. Аны менен ага улуттук мүнөз берилген. Анысы дизайнердик дүйнөлүк модага кошкон кандайдыр бир салымы жана өзүнүн маданий тамырларына сыймыктангандыгынын элестеринен болгон. В Нью-Йорке у меня очень сильно поднялось мое патриотическое Нью-Йоркто мен казак деген ички туюмум абдан жогорулады. Мына таза казакмын. Мне там один еврей парень сказал: Алия, не превращайся в американку. Мага ал жактан бир жигит: Алия, америкалыкка айланба, өз улутуңду көргөз. Айдентиканы сыймыктуу алып жүр. Сен кимсиң, сен кандайсың деп сурабагандай кыл. Ошону жоготуп койбо, суранам деп айткан. Анан кандайдыр бир буюмдарды жасай баштагам. Такие вещи, да, показать, ходить, в этом ходить можно в Нью-Йорке. Дизайндагы аңдап билүү Алия Валерьевна үчүн анын модельер катары кандайдыр бир эволюциясынын жаралуусу сыяктуу болгон. Ал курчап турган чөйрө алдында өзүнүн чыгармачылыгына кыйла терең маани берүүнү каалаган жана олуттуу жоопкерчилигин сезген. Материалдарды экинчи ирет колдонуу, апсайклинг демилгеси кыйла акыл токтоткон дизайнга карата ачкыч сыяктуу болгон. Алия Валерьевна алардан искусство чыгармачылыгын жаратуу менен эстен кеткен жана кийинкиге жылдырылып жиберилген элементтерге экинчи өмүр берүүдө потенциалды байкаган. Америкадан кийин Алия Казакстанда да апсайклингди активдүү популярдаштыра баштаган. В Америке бейгл, все кушают бейгл, да, и я решила сделать большой. Америкада баары бейглди дешет. Мен ошол сындуу сырга жасап жатам. Ал моносөйкө, аны жаңы жылга тагынууга болот. Америкалыктар мактоо жагынан абдан мыкты келишет. Алар "You look amazing, I love your earrings" деп айтышкан. Вот так идешь, они такие: You look amazing, I love your earrings. Типа, короче, либо создавать какие-то пункты приема старых вещей, и чтобы их перерабатывать и делать из них. Аларды кайра иштеп чыгуу жана алардан сонун болгон дизайнердик бир нерселерди жасаш үчүн элдердин эски буюмдарын кабыл алуу пункттарын түзүү. Мен винтаждарды кыдыргам, буюмдарды сатып алуу жана алардан декор жасачумун. Токулган буюмдарды сатып алчумун. Мына ошондон улам recycle, upcycle кызыгуум арткан. Прям увлеклась recycle, upcycle. Вот эти все вещи, они как бы... Мына бул буюмдардын баары Американын винтаж дүкөндөрүнөн. Мен аларга болгону экинчи өмүр берип жатам. Бул жерде көрүп тургандай мен сөздөрдү алгам. Элдер мессенджерлерди жакшы көрүшөт. Таанымал ырдан кандайдыр бир сөздөрдү, Какие-то слова из знакомых песен. Эту джинсовку тоже я нашла в винтажке в Лос-Анджелесе. мына бул джинсовканы мен Лос-Анджелестеги винтаждан тапкам. Ага мына мындай эки тараптуу баш кийим туура келет.
Вот такая вот шапочка, она тоже двухсторонняя. То есть это такая, знаете, хиппи. Что-то такое, как бы Боб Марли, не Боб Марли. Хиппи болуп каласың. Индийская. Индиялык бир нерсеси бар. Бул жерде бир нерсе маданият аралашкан. Иногда я оставляю послание. Кээде мен билдирүү калтырам. Тигил жакта ичинде I love you деген жазуусу бар. Өзүм үчүн мессендж. Здесь вот просто вяжешь разными этими. Это такая очень простая вязка. Соединяешь все. Бул жерде болсо мен мындай токулманы сатып алгам. Андан кийин мындай токулманы сатып алгам. Алардын баарын максатсыз эле бириктирип койгом. Максаты жок эле токуйсуң, стандартсыз кылып. Анан мындай нерсе келип чыгат. Азыр ал менде агымга коюлган. Илмек кайсыл жака кетсе, мен дагы ошол жака. Бул жагын узунураак кылсам, бул жагы кыска болот. Алар эки тарабынан бирдей болсун деген максат деле жок. Нет определенно, чтобы они были одинаковые с двух сторон. Кажется, ее аксессуары, они станут прекрасным. Анын аксессуарлары кайсыл болбосун жөнөкөй образды толуктоочу болот. Эгерде сен албетте өзгөчөлөнүп чүйгүндүк өз образыңа креатив ыргагын кошкуң келсе, анда албетте Алия Валерьевна ал жагынан сизге көмөктөшө алат. Тартынбаган адам, фэшн дүйнөсүнүн адамы, стилистика менен тартынбастан эксперименттеген адам. Ошол адамга андай аксессуарлар ээлик кылууга жараткан өзү уруксаат бергендей. Анткени алар абдан басымдуу, ачык, ал буюмдар тайманбас адамдарга каралган. Да, это вещи для смелых людей. Очень люблю пряжу, да, то есть я вяжу часто, и я прям роюсь, хожу по всем. Мен чындап жипти жакшы көрөм. Мен тез-тез токуп турам. Бардык дүкөндөргө каалаган жип дүкөндөрүнө кайсы шаарда болбосун жип дүкөнүн таап, адаттан тыш жип издейм. Ал абдан текстуралуу, сөзсүз түрдө жүн же адаттан тыш үлпүлдөгөндөр болушу керек. Башкача айтканда, биз аны менен кооздоп ушундай баш кийим токуп, чач жасалганыңызды алмаштыра аласыз. Эми мынтип койсоңуз, анын чачы сыяктуу. Заменить прическу, да, например. Вот если вот так их положить, как будто бы это ее волосы. Анан чачыңды боёгондун кереги жок. Мне нравится так же, как Алия работает с текстилем. Мага ошондой эле Алиянын текстиль менен иштегени жагат. Ал анын ийкемдүү келген касиетин жана өзү жасап чыккан материалдар айкалыштарын максималдуу колдонот. Мага өзгөчө аркыл өлчөмдөрдү жаратуулары жагат жана ошондой айрым учурларда абдан чоң көрүнгөн өлчөмдөрдү жаратуу аркылуу ал кандайдыр бир нукта, назик өспүрүм айымдын образын жаратууга жетишет. Свой оригинальный стиль. Келечекте Алия Валерьевна эки өлкөдө, Казакстан жана Америкада галерея ачууну мерчемдеп жатат. Казакстанга ал уникалдуу, көбүнесе винтаждуу чыгармачылыгын алып келсем дейт. Ал дагы меймандарды таңга салуу жана көрүп көңүл эргитүүнү өнүктүрүү үчүн. Ал эми Америкада өз буюмдарын көрсөтүп, Казакстан брендин алдыга жылдырууну кыялданат. Алия Валерьевна үчүн дизайн бул өзүнө тартып кеткен оюн сыяктуу. Ал буюмдардын тарыхы менен анын келип чыгуусун табууга чакырык таштап турат. Ал түстөрдү, фактураларды айкаштырганды, айкашылбаган нерселерди айкалыштырууну абдан жакшы көрөт. Глобалдык масштабта дизайнерлер аркылуу жыйынтыгында бардык адамдарды бир тилкес тилине бириктиргендей кылып маданияттарды, өлкөлөрдү, жааматтарды айкалыштырып келет. Я хочу, чтобы... Менин каалоом мен жасаган буюмдар аркылуу элдердин ачылуусу. Менде негизинен баш кийимдер аялдарга арналган. Демек алар ар дайым көрүнүктүү жана чырайлуу. Менин каалаганым алар аркылуу аялдар өздөрүн өзгөчө сезүүсү, комплименттерди кабыл ала билүүсү. Бир эле аксессуар менен сен абдан айырмаланып, көптөгөн комплименттерди уга аласың. Ал дагы кубаныч тартуулайт. Биз эмнеге жашайбыз? Ошол эмоцияларды баштан өткөрүү үчүн. Сен өзгөчөсүң деген эмоцияларды. Эмоции, что ты особенный.